Москвадан биз эки бөлмөлүү үйлүү болдук. Ниязбек байке, квартираны кайсыл жерден алдыңыз? Биз квартираны деген город Видныйдан алдык. Эки бөлмөлүү квартира, квадрат метри 56, айына төлөмү 71 000 рубльден болуп калды. Баштапкы төлөмү 1 200 000 болду, анын ичинен 900 000 материнский капитал болду. Без ремонт алдык биз, себеби ошол чечимге келдик. Без ремонт алып туруп, өзүбүзгө каалагандай переустановка кылып, өзүбүзгө ыңгайлуу кылып жашаганга. Россияда жүргөнүңүзгө канча жыл болду? Келгенимден баштап азыркы күнгө чейин 17 жыл болду. Биз семейный Россиянын жараныбыз. Мен биринчи алгам, анан калганы ошо семейный болгон. Мен өзүм Москвада машина менен Яндексте доставкада иштейм, Яндекс Экспрессте иштейм. Көп жылдын жүзү болуп калды. Бул жак келинчегим болсо, бул повар болуп иштейт. Сезимдер менде аябай жакшы. Бүгүн, кудай буюрса, эки бөлмөлүү үйлүү болуш баардыгына эле насип эте бербесе керек. Бизге ошол нерсе бүгүн насип болгон экен. Бир сыйра ойлонуп көрдүм: келечекте биз кандай, төлөй алабызбы, төлөй албайбызбы? Өзүбүздүн күчүбүзгө карап туруп, анан чечимге келдик: иштейбиз, күч кубат бар, келечекте биз төлөй алабыз деп. Анан кийин чыктык дагы, чечимди кабыл алып туруп, анан бул жака келдик. Бир жуманын ичинде үйлүү болуп отурабыз да.